Окуучулар жайкы эс алууда поезд, учак жана кеме менен саякатташты. Бул диаграмма канча окуучу кайсы транспортту колдонгонун көрсөтүп жатат. Бул жерде карай турган болсок, поезд менен беш окуучу саякаттаган, учак менен 10 окуучу саякаттаган, кеме менен эки окуучу саякаттаган. Кемеге караганда учакты колдонгон окуучулардын саны канчага көп? Демек, эсептөө үчүн эмне кылабыз? Кемеге дагы канчаны кошсок, учак менен бирдей боло тургандыгын эсептейбиз. Анда бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Демек, да, экиге сегизди кошсо, 10го барабар болот. Же болбосо дагы кантип эсептесек болот? Жалпысынан учак менен 10 окуучу саякаттаган. Андан кемитип салуубуз керек. 10дон кемитип салабыз кеме менен саякаттаган окуучулардын санын. 10дон экини кемитсе, сегизге барабар. Кемеге караганда учакты колдонгон окуучулардын саны сегизге көп. Текшерип көрөбүз. Туура. Кийинки суроону карайбыз. Момпосуйлар кызыл, сары жана жашыл кагаздар менен оролгон. Бул диаграммада момпосуйлардын саны көрсөтүлгөн. Демек, кызыл кагаз менен оролгон момпосуйлардын саны алты, сары кагаз менен оролгон момпосуйлардын саны тогуз, жашыл кагаз менен оролгон момпосуйлардын саны үч. Анда суроону окуйбуз. Жашыл кагазга оролгон канча момпосуй бар? Бул жерден карайбыз, жашыл кагазга оролгон момпосуйлардын саны үч болчу. Демек, жооп үч. Бул жерге үч деп жазабыз. Текшерип көрөбүз. Туура. Кийинки суроону. Фидо, Ровер жана Бастер аттуу күчүктөр бакчага сөөктөрдү жашырып койгон. Бул диаграмма ар бир күчүктүн канчадан сөөк жашырганын көрсөтүп турат. Мисалга, Фидо 10 сөөк жашырып койгон, Ровер үч сөөк жашырган, Бастер болсо жети сөөк жашырган. Ровер Фидого караганда канча сөөккө аз жашырган деп сурап жатат. Демек, эмнени карайбыз биз? Ровер менен Фидонун жашырган сөөктөрүнүн санына карайбыз. Фидо 10 сөөк жашырган болчу. Ал эми Ровер андан канчага аз сөөк жашырганын табуу үчүн биз 10дон ылдыйга эсептейбиз. Анда 10дон ылдый эсептейбиз: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Демек, Ровер Фидого караганда жети сөөк аз жашырган. Же болбосо кандай дагы эсептесек болот? Жалпысынан Фидо 10 сөөк жашырган болчу, ал эми Ровер үч сөөк жашырган. Анда 10дон кемитебиз үчтү. 10дон үчтү кемитсе, жетиге барабар. Текшерип көрөбүз. Туура.